Жакшылык ака минип чыкты. Турат өзү. Жаканга келдик. Бою 1.60тын үстү, жакан сага кичине болуп калды, Жакшылык. Мен каттап алам. Өзү сөөктүү бала экенсиң да. Мен кыргыз күрөштөн чемпион болгом бир Мына ай эгер ичинде. Кыстыбы сени? А? Өтө эле калың бала. Мына иш жок. Иш жок. Таразаны сен ана 300 килограмм таразаны бузуп койдуң азыр. Салмак 80 килограмм. Ашык ашык. Ошон үчүн баягы баскан жериңе кирип кеткен ошодон да. Ооба. Кичине тарбиясы керек экен, а? Муну миниш керек бу. Такыр миниле элек да. Тарбия керек экен. Кабылган эмес. Бу келгенден кийин Кыял бир жолу минип чыгып келдикпи? Поворотторуң көр. Атка тарбия керек. Тарбия керек бекен? Бу биздин колго тийди, барганда тарбиялайбыз. 2 күн чөп жегиз кылып тарбиялайбыз анан өзү. Бирөөлөр сураса, кичине грипп болуп калыптыр деп А, коебуз. Тумоолоп калыптыр деп. Тумоолоп калыптыр дейбиз, болду. Суу гана ичет, болду. Уже башталды. Жакшына басып калды, Жакшылык. Жакшына басып калды. Негизи мындай жылкыны бурганда корпусу кошо бурулбаш керек да, башы кетиш керек. Бул сени сезди да, үзөңгүнү тепкениңде эле. Бу оозу деле кагылган эмес бунунчу. Ошо тарбиялайын деп атпайбы? Жантөре, буга кичине тарбия керек экен. Буга өзүбүздүн ыкма менен көрөбүз эми муну. Барганда кичине оозу башы долдоят ого, мындай видеодон көрсөтөбүз, анан бооруң оорубасын, а? А, жок. Арматура жүгөндөрүң мененби? Жок, обычный эле жүк. Арматура болбойт өзү негизи. Бул азыр канча бээге коюла турган болуп атат план? 20га барат. 15тен нары да. 15тен нары. 15тен нары, Жантөре. Канча бээге койсок, баардыгын ачык көрсөтөбүз. Видео кылыпчы. Коюлганда. Коюлганда. Бизде алиги 2-3 бээни бекитип кошуп калып, анан бээ кулун алабыз деген бээлер жок. Баардыгын бир коебуз. Сага видеосун жөнөтөбүз. Кудай кааласа, келирге ошол бээлерден туулган эркегинен өзүң айткандай тандап бирди аласың. Болду. Алла ыраазы болсун. Кудай кааласа. Буга чейин өзү 15 бээде жүргөн бул. 14 бээ эркек тууп бериш керек да бизге. Ана. Насип кылса. Анан, Жантөре, өзүң айткандай, укам, эми баягы жылкы үйүргө коюлуп атканда аманат болот өзүчү. Анан кудай кааласа, эми тынч аман жүрүп келсин. Эми башка нерсе Алладан болот. Эгерде кырсыктап, кокус нерсе боло турган болсо, ал жагына өзүң кайылмын деп берип атасың. Ооба, ака. Алладан эми ал Видео жагы. тастык болсун эми баарыбызга эле. Эми Баардыгы эле айгыр. Жанагы да Жакшылык ака, мына орозонун күнүндө келдиңер го. Жерде келдиңер. Кийин буну мен өзүм чалып айттым да сизге, ака, ушуну алгыла силер. Бир келип кеттиңер үйгө орозонун күнүндө. Эми буну аяп отура берген менен убакыт өтөт. Андан көрө бир жыл силер пайдалангыла. Андан кийин өзүбүз кое беребиз, ака. Эми насибе. Сага дагы рахмат, укам. Агайымны алайлы деп келип 410 000 кылдык. Кичине келише албай калдык эми. Алланын буйругу экен ал дагы. Мына даканды кудай кааласа алып кетип атабыз. Насип кылсын. Ооба. Апарып үйүргө коюп ушу Менби? Мына өзү, мына укам алып кетет үйүргө. Мына укам коет. Агайын эми алып кетишибиз керек эле өзү негизи. Жакшы. Жакшы ниет бар эле да. Агай үйдөн келип кетпесе. Жантөре, мынаны жакындатчы. Мына бул оригинал, укам. Барып минип алайдын жолдорун, анан кийин кой берип бересиң. Кааласа. Бизде деле алайдыкы кут ушундай жерде жашайбыз да биз. Эң түз жери бизде. Биз турабыз ошол жерде. Карбыз коом пышат кадыресе эле. Просто экпейбиз да. Пышат, ошо мынанча болуп калат. Кичине. Кудай кааласа, эме кылып бир үйүрүнө барасыңар эми жайлоо маалында. Кудай буюрса, Чакырабыз. сөзсүз барабыз. Чакырабыз, кудай кааласа. Сөз кетти. Тарбияны эми, Жакшылык ака, өзүңөр бере бересиңер. Укладка менен кичине укладка керек. Баягы карышкыр парышкыр өлтүрсө, көрсөткүлө андан кийин. Жок, кечээ бакай калпакты кийгенде жүрөгү түшүп калат да экен. Жаш балдар 7-8ге окуганда баш бербей баштайт го. Агайлар указка колдонот го, ошол эле буга деле. Ооба, баардык нерсе ниетке жараша, Секреттерди ача бербей, э. туугандар. Ону өзүң барып тарбиялай бер. Жаман настрой кылдык элек да агайбачы өзү негизичи. Агайыны алдык деп үйдө атам дагы нерсе күтүп атты эле да, анан кичине баягыдай болуп калды го. Укам бирок агаюдан калышпайт бул. Ооба. Эми насип экен да, аябай эме болуп, өзүм да дакан эме болгондон бери Москвадан баса бердим го. Оңунда келем деп аттым эле. Мына кара, баягы ниетиң жакшы болгондо баары бир жакшы ат коеюн деп изилденгенсиң, издегенсиң. Мен өзү былтыртан бери алиги Бурулбейге жаздым эле да сагачы, Бурулбейни бер десем, жок деп койду эле, бир чоң Бурулбейничи. Ошодон бери баягыдай болуп жүрүп, эми быйыл мына, кудай кааласа, насип болуп келип отурабыз. Атты көрдүңөр, көңүлгө түштүбү? Түштү. Рахмат. Ооба. Эми бул жагы баары Алладан. Эми баракасын берсин. Кулун алгыла ушундан. Үйүргө койсок, үйүргө. Жакшы кулундар түшсүн эми. Ак болсо ушунчалык болот, укам. Дакан деп бул Кыргызстанды мынанчасына чейин эле укса керек дакан. Эми ошонун баласы. Бул дакан өзү 1975 жылкы ат болгон экен, а? О, эски жылкылардан да. Бул жанагы эми айтышат да, биз деле угабыз. Орустар келип, жанагы дакандын күчтүү ат экенин билип калып, буларды өлтүрбөйлү, буларды алып кетели деп алып кеткен экен да. Апарып согушка пайдаланган экен. Бул өзү дакандын уруктары Алайда деле көп болсо керек, просто аты билинбей калган да. Мүмкүн. Жалал Абадтан эми ол алды сатты болуп атпайбы мындай. Бул дакандар ондо баягы сары автобустарды көргөндө. Көргөн да. Москвичтерди. Булар көргөн да. 75 болсо көргөн да. Көргөн да. 75тен дагы болот экен эле буларчы. Пробка жок. Булар өзү сайда баскан экен да. Сайда баскан сайын такадан жалп жулп, жалп жулп, жалп жулп болуп чыгып турган экен, э. Анан булардын кулагы да жанатмыш анча мынча. Түнүбү? Кадимкидей кулагынан шам чыгатмыш мындай. Ошон үчүн даңазалуу дакан деп. Булар өзү акыркы убакта келип формалары башкача боло баштады да, булар өзү буту колу нички, анан өтө эмеси арбуштуу басыш экен да. Жантөрө, дакан бизге өтө деле баягындай өөн учурабайт. Өөн учурабайт, түшүндүң да. Бизге барган да дакан, чистый даканы барган бизге. Үйүргө коюп улун алганбыз. Анан башкаларга бирок дакан десе мындай неме болушат экен. Кандай ат болду экен деп. Дакан биздин Жомок тандап турган да. болгон. Лично мен тандадым. Кайсы дакан дедиңиз? Баягы Дөкү деген. А, Дөкү. Ошол ушул койгон алып барып ошо. Биз койгонбуз. Желесин. Үйдөн келип багууда турганда тамдын ичинде чөп жеп турат эле да. Тамдын сыртынан эшик жабылган жеринен. Кайтып коет элем, болду. Тынар акан Ат дөксү. турбайт эле да ордунан. Жанагы Бишкектеги Төрө 82 деген Патрон деген кара ат бар го. Ошол менин жээним болот ошо. Төрө ака. Төрө жээн болот. Патрон Дөкүнүн баласы. Ошонун баласы. Өтө катуу жарап алат. Линия жарайт экен да, сайып керек, а? Ооба. Линия. Линия. Канга жата бериш керек да, кыскасы. Бир дуа кылгыла эми. Жакшылык. Жантөрө, эмени мен кармайын телефонду. Мында сакалдуу сен экенсиң, укам. Сен бер дуаны, кел. Ха, мындай өт. Ана мен Алла Таалам ушу ойлогон оюбузга жеткирсин, тилеген максатыбызды берсин. Амин. Ушу атайын жол артып узактан келип атасыңар. Кандай максатка алып барып койсоңор, ошол максатыңарга жеткирсин. Жакшы жарап, жанагы уят кылбасын, жакшы кулундар түшсүн, күчтүү күчтүү аттар чыксын. Ошо кийинки муундар ушу силерди Ноокенден барып, Жантөрөдөн атап келген экен, ошонун балдары деп айтып жүрө турган кызматтарды кылсын. Анан кийин биздин дагы атыбыз өчпөй, ошол жерде Жантөрөнүн даканы келген экен деген ушундай уламыштуу аттардан болсун. Амин, айтканың келсин. Тарыхта кала турган, эл журт эстей турган аттардан болуп берсин. Амин. Рахмат. Амин, Аллаху акбар. Ошентип аттарды алып эме кылып жүрө берели эми, кудай кааласа. Элдин керегине сен дагы жарап жүрө. Кудай кааласа.